Кандайсыздар, урматтуу биздин YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү? Бүгүн сиздерге аябай сонун ковёрлор боюнча жана ценалары, размерлери, кандай түстөрү бар, өңдөрү, ошол боюнча айтып өтөйүн деп чечтим. Бул жердеги биздин ковёрлорубуз этно стилинде экен. Кааласаңыздар этно стилинде, кааласаңыздар хайтек стилинде, ушундай мрамор менен болгон. Этно стиль десеңиздер, хайтек дейсиздерби, калың дейсиздерби, жука дейсиздерби, 2ге 3, 3гө 4, узун варианттары дагы бар экен. Ар кандай стилдүү, өзүңүздөрдүн каалаган табитиңиздерге жараша дагы алсаңыздар болот экен. Эже, бул тургандын, жердеги тургандын размери канча болуп калат? Булардын размери 2ге 3, баасы 1800. Булардын арты токулган болот ушундай. Калың килемдерден эч кандай айырмасы жок, жылуу, жумшак, басканда дагы бутка жагымдуу болот. Булардын ушундай ар кыл расцветкалары бар. Булардын баардыгынын баасы бирдей эле болобу? Баарынын размери 2ге 3, баасы 1800. Мынакей, аябай сонун расцветкалары бар экен. Жууганга дагы өтө ыңгайлуу. Ана. Чөнтөккө дагы ыңгайлуу. Анча мынчаңыздар кымбат килем деп эле каражатыңыздарды көпкө жумшабай, ушундай болгон арзан, бирок үйгө жарашыктуу, анча мынча баягы кымбат килемиңиздердей эле көрүнөт экен. Аябай сонун экен чынында. Мынакей, чачылалары менен чогуу ушундай болгон сонун килемчелер экен. А бул болсо этно стилинде, бунун баасы деле ошондойбу же бул арзаныраак болобу? Жукараак варианты. Булар 1250 сомдон. Булардын арты ушундай липучка болот, полдо сыйгаланып кетпеш үчүн. Ушундай 3D варианттагылары дагы бар. Ушул 3D вариантты детский комнаталарга көп алып жатышат, себеби балдардын настроениясын көтөрүп, үйүңүздүн көркүнө дагы да болсо көрк кошот экен. Караңыздар, мына өтө сонун го. Мынаны караңыздар, мынакей, мына ушундай болгон ковёрлорду үйүңүздөргө салып койсоңуздар, холодный түс, прям веселый, үйүңүздөрдүн көркүнө көрк кошо турган, жууганга, иштеткенге полдо жылмышпай турган ушундай липучкалары менен бар экен. Хайтек стилинде десеңиздер, мына дал эле ушундай экен. Мунун баасы канча? 1250. 1250. Караңыздар, акчасы дагы аябай чөнтөккө ыңгайлуу экен. Жууп жууп канча иштетсеңиздер дагы эчтеке болбойт. Эчтеке болбойт экен бул чынында. Булар 7 килограммдык автомат кир жуучу машинага салып жууса боло берет. Жууса болот экен да. Жууганда жукарып кетпейт, сынып кетпейт. Баягы кымбат килемдердин чекелери түрүлүп калып, кыркылып кетет, булар андай эмес. Ана, көрсө, арзан баада дагы үйүңүздөргө көп убакытка уруна турган ушундай. Мынаны караңыздар, этно стиль дейсиздерби, анакей, бир комнатаңыздарды этно кылып туруп, ушундай болгон сонун эмелерди алсаңыздар болот экен. Ушундай болгон дорожкалар дагы бар: 90го 3 метр, 90го 2 метр. Булардын баасы 950 сомдон. Буларды дагы кире бериште коридорлорго салып койсоңуздар, жууганга өтө жакшы. Бул да бар экен этно стилинде. Ооба, бул дагы ушунун жуканын расцветкасынан бири. Бул дагы өтө жакшы. 1200 дедиңиз, а? 1250. 1250 экен. Караңыздар, кааласаңыздар кызылын, серыйын, бежевыйын, каалаган түстү алсаңыздар болот экен. Мына да өзүнчө бир необычный экен. Негизи этно эстетика, мен ар дайым айтып келемин, этно стилинде турган төшөктөр болсун, килемдер болсун, обойлор болсун, бул өчпөс баалуулук, унутулгус уютку деп айтып келемин. Эгерде этно эстетиканы жакшы көргөн эжелер болсо, мрамор, хайтек үйүңүздөргө бала чакаңыздардын алдына ойной турган игрушкалары менен ушундай кылып сонун ковриктерди салып, түбүнө чачып берсеңиздер, бул жылуу да болсо керек, а? Жылуу, ооба. Андан баягы чай төгүлсө, суу төгүлсө, бат сиңип кетпейт, сразу арчып тазалап койгонго жакшы, чаңды дагы өзүнө сиңирип албайт. Караңыздар, өтө иштеткенге ыңгайлуу турбайбы бул нерсе. Баарыңыздарга сунуштаймын. Биздин дарек Кара Суу базары. Бул канчанчы контейнер? 15, 17. 15, 17-чи контейнер экен, кыздар. Өзгөн стоянкасы, ориентир Бишкек Өзгөн стоянкасынын жанына келип эле, мына ушундай болгон сонун ковёрлорду алып кетсеңиздер болот. Өзүңүздөргө жакканын, ар кандай размерде, ар кандай расцветкада, каалагандай типте дагы алып кетсеңиздер болот экен. Жана ошондой эле байерлер үчүн дагы бул жер өтө ыңгайлуу. Бул точканын негизги түп тамыры Бишкекте ачылган Сонун Сайдали. Сонун Сайдалихан деген. Хом. Сайдали Хом экен. Сонун Сайдали Хом деген эженин точкасы экен. Өтө сонун, байерлер үчүн да ыңгайлуу адрес деп ойлоймун. Себеби биздин стоянкада мынакей бүт баардыгы кетет: Кара Суу, Бишкек, Баткен, Өзгөн, кайсыл жак болсо дагы келип, өзүңүздөр каалаган размерде, каалаган түстө алып, сразу алып кетсеңиздер болот экен. Сиздерди коверлор дүйнөсүнө чакырабыз.